Билик үчүн тиреш, Алатоо аянтында атылган октон Темир Сариевтин жан сакчысы жарадар болсо, Тилек Токтогазиевтин башына таш тийип ооруканага жеткирилди. Бишкек шаарынын аймагына өзгөчө абал киргизилди. Ордо калаага башка аймактан келип, коомдук тартипти бузган жарандар, чет өлкөлүктөр борбордон чыгарылат. Азыркы кырдаалда премьерлик кызматка ким келиши керек? Бабанов, Жапаров тиреши. Ушул жана башка жаңылыктар менен тааныштырып эфирде күндүрүш маалымат программасы студияда Мирлан Маматалиев, саламатсыздарбы. Бүгүн дагы өкмөт үйүнүн алдында Садыр Жапаровду колдогон митинг уланды. Жапаровдун миңдеген тарапташтары эрте менен чогулуп премьер-министрликке Жапаров гана келиши керек деген талап кылып эски аянтта тарабай турушту. Ага катышып сөз сүйлөгөндөр өлкөнүн ар кайсы облусунан келгендиктерин айтышууда. Кабарчылардын баамында митингке миңдеген адамдар катышты. Айрым муниципалдык жеке ишканалардын өкүлдөрү дагы акцияга кошулуп жатышты. Сөз алып сүйлөгөндөр катышуучуларды провокацияга алдырбай эски аянтта чыкпоону суранды. Айрымдары эгер бийликке Садыр Жапаров келсе, Бабанов Кумтөрдөгү акцияларынан айрылып калам деп кооптонгон үчүн премьерликке жулунууда деп билдиришти. Эмнеге Садыр Жапаровго буттозуп атат? Мен силерге фактылар менен айтайын. Мына Кумтөр үчүн сиздер отурду. Бир Кумтөрдө кайсы миллионерлердин акционерлери бар? Ошол бизге бир дагы кымындай да алтын калтырбаган акмактар биздин акционерлер. Мына ошолор азыр интерес болуп атат. Эгерде Садыр Жапаров азыр деки турган болсо, ошолордун ар бирин куштатат, Кудай буйруса. Биз жанына туруп беребиз. Урматтуу жаштар, мен баарыңарды чакырам. Кытайдын карызын бир эле Кумтөр төлөп коет. Бул Кумтөр мамлекеттин ушул мамлекетке өтсүн деген үчүн багышып отуруп калган. Пайдаланып атышат булар. Ошого пайдаланбайлы, бийлигине кошулуп, мамлекетибизди сактап калалы деп чакырып кетем. Приказсыз законду, мыйзамдарды парламент отуруп 15 эле киши кыдырып баскочу эмес беле? 15 эле киши баарын бүтүрүп койчу эмес беле? Эми кече көз ачылып калыптырбы? Бизде негизи көз ачыктар көбөйүп келди. Себеби жанагы зимани будитке барып ошо кудайларынан бата алып келип атса керек. Ошонун айтканы менен болуп атса керек. Байкуштар эмне кылат эми? Бирөөнө барыш керек да. Анан мен айтайын дегеним ушул ата мекендин сөз токтой тургула. Ушул мен айтайын дегеним балдарым ата мекенден сак болгула. Эми азыр мынабу фамилиясын айтпайын дедим эле кече. Жана сүйлөдү таластык жигит өзүнүн бабалыгын айтты. Катанин айтты, айтпай калды, мен айтып коеюн. Катанини кече күнү өзүндө иштегендери жетелеп чыгып көчкөттү деп койду. Ошо менен ал калды көчөдө. Тапкандын пайдасы да жашоодо сырын себитте миң сом төлөп ателема мураскер милициялар прокурор соттор таза иштебей атат, жардам бербей атат. Таджикстан гражданкалар колдон Садыр Жапаров бизге керек, лидер болуш керек. Кашага чейин жетип кесир инвалидтер базарда митингде турабыз. Атасы менен баласы өлкөнүн эле эмес үй-бүлөлөрдү да таратуудабыз. Ошондуктан бизге бул партиялык система али эртелик кылат. Садыр Жапаров кыргыз эли үчүн өмүрүн сайып түрмөдө жатты. Кыргыз элинин байлыгы кыргыз элине иштесин деп жатты. Ошондуктан баардыгыбыз Садыр Жапаровду колдоп, эч кандай башка саясий күчтөрдү ээрчибеңиздер. Түлкүнү жолборсо экен деп жүрдүкпү? Өзгөчө бир жер алып калгансың деп өзүбүз эле аны көптүрдүкпү? Өзүбүз эле аны көптүрдүкпү? Кимин жакшылык көрдүңөр? Эч ким жакшылык көргөн жок. Бийлик силердин колуңарда жаштар.
Ошон менен айтарым. Специалист пешкирегиле. А булар кандай кылган? Рекомендательный характер эле болгон. Себеби бүтүн мына уурулардын бантарлары, Атамбаевтики, Бабановтики өздөрүнө ылайыкташтырып жазган бул сукалар. Эми кече Катани деп Атамбаев айткан Катанини. Катанилер бардыгы бири болду сукалар. Кетсин. Садырдын көз охранасы сурашта кайтаргыла болбосо азыр элди бардыгы өрттүрүп айрылышат. Батышчыл бул кайсыл кайда күчтөр болбосун Аллахым, өзүн коргогон Аллахым, мекенибиздин биримдигин кылган Аллахым, Аллахым ушул өлкөбүз үчүн ким гана мен адал жол менен мээнет кылам деген болсо ушул өзүн коргогон Аллахым, Аллахым жаман көздөн жаман сөздөн бизди алыс кылган Я Раббил Аламин, Аллахым кыргыз элимди дүйнөдөгү улуу күчтүү элдерден кылган Аллахым, сөзүбүздө гана болбой ишибиз менен көрсөтө турган кылган Я Раббил Аламин, Аллахым жакшылыгыңдан жазбаган Я Раббил Аламин, көзүңдү бизден түз кылган Я Раббил Аламин, бизди унут та калбайлы Аллахым, кыямат күнү сурагыңдан сактагын, кабырдагы азабыңдан сактагын Алла, тозок мөөдөн сактагын Я Раббил Аламин, жалпы журтчулукка Аллахым ыйман берген, хидаят берген, адал жол берген Аллахым, Роббина атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан нар, алхамдулиллахи Раббил Аламин, амин. Аллаху Бишкектеги темир жол вокзалынын алдында уюшкан кылмыштуу топторго каршы жаш активисттердин акыркы үмүт аттуу акциясы өттү. Анын катышуучулары өлкөдө мыйзамдуу бийлик орнотууга реформаларды жүргүзүүгө чакырышты. Ошондой эле митингке катышкан саясатчылар учурда бизнес менен чет элдик инвесторлорго кысым көрсөтүлүп жатканын жана депутаттар мыйзамдуу чечимдерди кабыл алыш үчүн ачык жыйынга чогулуудан кооптонуп жатышканын айтышып, парламентарийлерди батыраак чогулуп, легитимдүү бийлик түптөн үндөштү. Бүдөн сакташ керек. Эртеңки күн бүдөмүк болуп турса, төштү. Таза бир, калыс пикир оюн болсо, бет кайткан тамайлыктан корк. Жан адамдарды, билимдүүлөрдү алып келип, эй, бизге өнүккөн, өскөн жаңы Кыргызстан керек. Жаңы жерде күрөшүп, ушул жерде жүрдү бул эл менен сурабайды. Силерде башыңарда эмнеге депутаттар сүйлөп атат деген суроо болуп жатат. Прошолгон үйдөгү жалгыз аял КФИ-нде. Это вы сделали так, чтобы у Кыргызстана было. Өнүккөн, жаңы ком, Кыргызстан жаңы жаштар. Каршы барыш чыгып жүрдүк. Мына азыр болсо кайра бул жетти кел деген сөз топтотолу. Ал нерсе ал Дастан Бекешко сөздөрүн. Дастан Бекеш депутаттардан коркпойлу жүрөт. Ошону макташ керек. Эч убакта кыргызстандыктардан эркиндиктин, эгемендүүлүктүн менин позициям, мен өмүрлүк адамга да каршымын. Тилек азыр мен айтайын, өзүмдүн позициямды билдирип коеюн дедим. Жаштар чыгып атат, жаштар жоопкерчилик алышат. Саатын ичинде кайсы өкмөт үйдөн сүйлөп чыккан калыш жетет. Рахмат, достор. Эми көбүнчө бияктан чогулуп. Рахмат, азыр болсо мен сөз берерде ушул жаштарды биякта кайдагы бир балдар чогулуп, жапжаш балдар бирдеме кылабыз деп атышат деп. Мына жаш балдар молча күчтөрүнө таянып жанагында. Саламатсыздар, урматтуу туугандар. Негизи
Мен жанымды коомдун атынан мен эч бир саясий партияларга, эч бир саясий бир кызыкчылыктарды, эч бир саясий адамдар, саясатчылар колдобойм. Болгон өлкөбүздө мыйзамдуулук, өлкөбүздө эркин сөз, эркиндик болушу керек. Бүгүн медиафорумдун имаратында да жүздөгөн адамдар катышкан митинг өттү. Уюштуруучу болгон Социал-демократтар партиясынын штабынын маалыматы боюнча, бул митинг өлкөдөгү тынчтыкты, туруктуулукту жана мыйзамдуулукту колдоп, талаптоноочулук менен үй-бүлөлүк кландык режимге каршы турат. Ага мурунку президент Алмазбек Атамбаев, Сапар Исаков, Республика партиясынын өкүлдөрү жана Өмүрбек Бабанов келип кошулду. Митингде президент Сооронбай Жээнбековго Матраимовдордун үй-бүлөсүнө каршы урандар айтылды. Атамбаев элдин алдында чыгып сүйлөп, президент Сооронбай Жээнбековду өз ыктыяры менен кызматтан кетүүгө чакырды. Атамбаев жана Бабанов баштаган митингчилер борбордук ала тоо аянтына келип, алардын катарына темир жол бекетинде уюшкан кылмыштуу топторго каршы өткөн жаш активисттердин митингчилери келип кошулду. Бирок митинг көп өтпөй үзгүлтүккө учурады. Бир нече адам сүйлөп бүткөндөн кийин Садыр Жапаровдун жана саясий күчтөрдүн тарапташтарынын ортосунда кагылышуу болду. Эки жаат алгач түртүшүп, андан соң бири-бирине таш бөтөлкөлөрдү ыргытышты. Бул учурда трибунада турган Бабанов, Атамбаев, Темир Сариев, Тойгуналы, Абдраимов, Рыскелди Момбековтор башын калкалап күн батышты көздөй качып кетүүгө үлгүрүштү. Бул учурда ок атылды. Андан Темир Сариевдин жан сакчысы жаракат алып, үчүн жоготкон абалда ооруканага жеткирилди. Ал эми Тилек Токтогазиевдин башына таш тийгени белгилүү болду. Урматтуу туугандар, мен ушул жерде силер менен аман эсен күтүнүп жатканыма, аман эсен күтүнүп жатканыма миң эсе кубанычтамын. Себеби биз эки жыл бою журналисттик иликтөө жүргүзүп келген адамдар өздөрүнүн көпкөндүгүн, өздөрүнүн таасирин Кыргызстанда эле эмес, криминалдык чеңгээлин мен иш жүргүзгөн Европанын борборуна жүргүзгүсү келди. Ошол жактан сары измен чөп салып, ошол жактан өлүүбү тирүүбү алып кел деп диман көрсөтүштү. Биз жаңандык коомдун өкүлдөрү азыр баардыгыңарды тынчтыкка, карапайым элдин тарандоолуга чакырабыз. Оң жагында турган Бабановду дагы, сол жагында турган Атамбаевди дагы колдобойм, Садыр Жапаровду дагы колдобойм. Баарын элге таандыңар деп чакырам.
На, у сюжета на тот, на ки гильзалары. На, каннар. На, гильзалары, на, кандытар, кандытар, на, кандытар. Где он? Пострадавший. На, покажите еще раз. Садыр! Садыр! Жогорку кеңештин депутаттарынын бир бөлүгү Садыр Жапаровду колдосо, экинчи топ Өмүрбек Бабановдун талапкерлигин көрсөтүүдө. Ал арада президент Сооронбай Жээнбеков өкмөттүн отставкасын кабыл алган жарылыкка кол койду. Ушундай кырдаалда премьерлик кызматка ким келиши керек? Алдыда кенен эле кабарчыбыз баяндайт. Президент Сооронбай Жээнбеков кол койгон жарылыкка ылайык өкмөт отставкага кетти. Эми премьер-министр, биринчи вице-премьер-министр, вице-премьер-министрлер жаңы өкмөт түзүлгөнчө милдеттерин убактылуу аткарып турушмакчы. Аларда өкмөт башчылыкка умтулуп жаткан 5 талапкердин ичинен Бабанов эле калды. Премьерликти аркалайм дегендердин саны азайганы менен аянттарда саясий топтордун тарапташтарынын саны азай элек. Депутаттардын бир бөлүгү Садыр Жапаровду колдосо, Атамекен, Бирбол, Реформа жана Республика партиялары акыркы үмүт аттуу саясий бирикмеге чогулуп, Кыргызстанда түзүлгөн акыркы оор саясий кырдаалды жөнгө салуу боюнча меморандум кабыл алып, өкмөт башчылыкка Өмүрбек Бабановду сунуштоодо. Эмне себептен биз баардыгыбызды мына башыбыз биригип ушундай сунуштар болду? Себеп дегенде премьер-министр болом деген бир айга, эки айга болом деген адам ал баардык жоопкерчиликти туура түшүнүш керек. Өтө кыйын абалда турат азыр мамлекетибиз. Өтө кыйын абалда. Акыркы үмүт сунуштаган демилгени коомчулуктун бардык катмары кубаттаган жок. Ошондой эле саясий бирикмеге бириккен партиялардын өкүлдөрү 5 октябрдагы революциянын негизги максаты Бабановду өкмөт башчы кылуу эмес, биринчи кезекте жаштардын бийликке келиши жана шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгаруу болгон дешет. 2005 жылы дагы биринчи революция болду. 2010 болду. Эми мына 3 революцияны баарыбыз көрүп атабыз. Кайра эле ошол жүздөр келип атат. Жеке менин позициям, мен Өмүрбек Бабановко да каршымын. Чынын айтканда мен ишенгем. Мына тилек азыр мен айтайын, өзүмдүн позициямды билдирип коёюн дедим да. Биз эл тарапта болушубуз керек. Мыйзам боюнча өкмөттүн курамын жана программасын жогорку кеңештин комитеттери караш керек. Андан соң гана жалпы парламент тандоо жасоого тийиш. Биринчи коалицияны бизде коалиция көпчүлүк коалиция түзүлүш керек. Ошол көпчүлүк коалиция парламенттин ичинде түзүлүп, анан расмий түрүндө кайсы депутаттар ошол көпчүлүк коалиция кирди деп ошону так мындай жарыя кылыш керек. Жарыя кылгандан кийин ошол көпчүлүк коалиция премьер-министрликти көрсөтөт. Премьер-министрдин талапкерди. Анан ошол талапкер программаны, курамды, ушундай тутумду, өкмөттүн тутумду ушундай көрсөтөт. Ошондон кийин бизде парламентте шайлоо болуш керек да. Ал эми шаар тургундары ат аталып жаткан талапкерлердин кимисин өкмөт башчы катарында көргүсү келет. Микрофон сунуп көрдүк. Я не знаю кто, но я считаю, что самый главный добросовестный и честный люди. Легитимный тандаш керек да. Азыр мына тандагандары бизге жакпайт атал. Өздөн өзү чыгып келип эле 1 сааттын ичинде туруп калганы туура эмес деп ойлойбуз биз. Эми конкретный кандидат барбы сиздин? Конкретный кандидат Адахан Матумаров бар го дейм. Эми вроде такш алып калган уже. Ким бар эле дагы бир? Садык. Не, аларды керек жок. Бабанов. Атамбаев дегендер. Молодёжтон коюш керек. Только Жапаровду колдойт элек биз. Сен сурамыз айтып атасың. Жок, эсим. Жок, бешөөнү коюп аткан. А Мадумаров жок да алардын арасында. Ну, в силу последних, наверное, событий это Садыр Жапаров. Вы считаете, что он молодой? Ну, молодым премьер-министр не должен быть, он должен быть хорошим, опытным управляющим.
Алими саясаттаануу илимдеринин доктору профессор Жолбор Жорубеков акыркы кырдаалда элди ынтымакка чакырып бир муштумга бириктирген элдик лидер зарыл болуп тургандыгын айтат. Сүйлөшүүлөр аянтта эмес, мыйзамдын чегинде болуш керек деп эсептейт. Бизде да азыр жигиттер бар. Ошол жигиттерден бир группа. Өздөрүнчө бир макулдашо келишсиндер. Ошол жаш жигиттер. Анан альтернативалуу мейли өкмөт түзүшсүн өздөрү. Ошол эле кезде жанагы абройлуу мейли кече иштеди дейбизби, же эми дейбизби, орто муун дейбизби, тажрыйбалуулар дейбизби, алар да түзүшсүн. Ошол эле кезде аксакалдар бар, юридикалык жактан эмес бар, адамдар бар. Бир канча күчтөр биригип туруп макулдашууга келиш керек. 6 октябрда чогулган Жогорку Кеңештин депутаттары Садыр Жапаровду өкмөт башчылыкка сунуш кылышкан. Бирок буга макул эмес саясий күчтөр мыйзам талаасына кайтып келип, көпчүлүк депутаттардын доошун алган талапкерлер премьер болуш керек деген пикирин айтышууда. Чолпон Бешилен кызы, Калыс Сакибаев, Нью ТВ. Садыр Жапаровду колдогон митингтер аймактарда да өтүп жатат. Аксы районунун Гербен шаарынын тургундары Жапаровдун өкмөт башчылык кызматка келишин колдой тургандыктарын билдирип, биздин каналга видео жөнөтүшкөн. Мына ушундай оор маалда экономикабыз эңшерилип турганда, казынабыз бош турганда, эл кыйналып турганда биз эскертет элек ошо аксылыктардын атынан жана Бишкекте борбордо талашып аткандарга эсиңерге келгиле. Бүгүнбү, бүгүн кечкеби, эртеңби тезинен мыйзамдуу талаага кайтыш керек булар. Президент Сооронбай Жээнбеков Бишкек шаарынын аймагына өзгөчө абал киргизүү жөнүндө жарлык чыгарды. Бул тууралуу президенттик аппарат кабарлады. Ага ылайык, Бишкек шаарынын аймагында 9 октябрдан баштап кечки саат 8:00-дөн эртең мененки 8:00-гө чейин ушул жылдын 21 октябрына чейин өзгөчө абал жарыяланды. Бишкек шаарында комендатура түзүлүп, ички иштер министринин милдетин аткаруучу Алмаз Орозалиев Бишкек шаарынын коменданты болуп дайындалды. Ошондой эле көрсөтүлгөн сааттар аралыгында коменданттык убакыт киргизилип, шаарга сырттан жарандардын кириши менен чыгышына өзгөчө режим киргизилет. Айрым жарандарга өздөрүнүн үйүнөн чыгууга тыюу салынат. Мамлекеттик маанилүү жана стратегиялык мекемелерди кайтаруу күчөтүлөт. Спорт, оюн зоок, митинг, жүрүш жана башка массалык иш-чараларды өткөрүүгө тыюу салынат. Бишкекке башка аймактан келип, коомдук тартипти бузган жарандар, чет өлкөлүктөр борбор калаадан чыгарылат. Президент Сооронбай Жээнбековдун 9 октябрда колдогон жарлыгы менен Таалайбек Өмүрәлиев Кыргызстандын куралдуу күчтөрүнүн башкы штабынын башчысы болуп дайындалды. Мамлекет башчынын 9 октябрдагы ушундай эле жарлыгына ылайык башкы штабтын мурдагы жетекчиси Райымберди Дүйшөнбеев кызматынан бошотулган. Ошондой эле улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин жетекчиси Орозбек Опунбаев кызматтан кетти. Жарлыкка бүгүн 9 октябрда президент Сооронбай Жээнбеков кол койду. Сооронбай Жээнбеков башкы штабтын жаңы дайындалган жетекчиси Таалайбек Өмүрәлиев менен өлкөдөгү абалды турукташтыруу маселесин талкуулады. Бул тууралуу өлкө башчынын маалымат кызматы билдирди. Ага ылайык, президент Жээнбеков куралдуу күчтөрдүн башкы штабына барган. Мамлекет башчысы азыркы учурда эң башкы милдет Бишкек шаарынын тургундарынын коопсуздугун камсыздоо жана коомдук тартипти калыбына келтирүү экенин белгиледи. Жээнбеков ошондой эле саясий чакырыктар менен кошо мамлекетти бөлүп жарууга багытталган чакырыктар айтылып жатканын кошумчалады. Шаардыктар жана биздин мекендештер жоопкерчилиги жок саясатчылардын курмандыгы болуп калбашы керек. Ошондуктан мен мамлекет башчысы катары конституциялык укугумдан пайдаланып, элдин тынч жашоосу, мамлекеттин бүтүндүгүн камсыздоо үчүн болгон күчүмдү жумшайм. Өлкөдөгү акыл эстүү күчтөрдүн баары мени колдойт деп ишенем, деди мамлекет башчысы. Тынчтык митинги учурунда башаламандык жаратып, жарандардын саламаттыгына зыян алып келгендер Кыргызстандын мыйзамдары боюнча жазаланып, узак мөөнөткө камакка алынат. Бул тууралуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттен билдиришти. Маалыматка караганда УКМКга кайсы бир күчтөр өзүнүн саясий максаттарын ишке ашыруу үчүн курал колдонуу менен массалык башаламандык уюштурууга аракет жасап жатканы тууралуу маалымат түшкөн. Буга байланыштуу УКМК менен Ички иштер министрлигинин ички курамы күчөтүлгөн. Үлгөн иш режимине өттү. Учурда ведомстволор аралык ыкчам штаб түзүлүп, алар башаламандык уюштургандарды жана анын уюштуруучуларын кармашат. Ушун менен берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар.